Ассалам алейкум, биздин катталуучулар! Бүгүн спорт тууралуу сиздерге маалымат бермекчимиз. Анда кеттик. Азербайжан өлкөсүнө 8-9-ноябрь күндөрү өткөн грэпплинг боюнча дүйнө чемпионаты аяктады. Чемпионатка дүйнөнүн баардык өлкөлөрүнөн жалпысы 700дөн ашуун спортсмен катышты. Чемпионатта кыргызстандык Аскарбеков Эралы эки алтын медаль тагынып, дүйнө чемпиону болду. Куттуктайбыз! Салам алейкум, урматтуу кыргызстандыктар! Мына Бакудагы чемпионат мира өтүп бүттү. Кудай кааласа, РМ спорт клубуна эки алтын медаль. Бизди ушул жака, ушул дүйнөлүк мелдештерге жиберген биздин президентибизге чоң рахмат айтабыз. Кудай кааласа, мындан нары көп көп ийгиликтер көрсөтүүгө аракет кылабыз. Кудай кааласа, эки алтын. Эралы Аскарбеков учурда борборубуздагы РМ атындагы спорт клубунун башкы машыктыруучусу. Чемпион Баку шаарынан жалпы чемпионатка билетти, тамак аш, жатакана жана башка чыгымдарды РМ спорт клубу демөөрчүлүк кылып жөнөткөндүгүнө ыраазычылык билдирип, кайрылуу жолдоду. Салам алейкум, урматтуу кыргызстандыктар! Мына Бакудагы чемпионат мира өтүп бүттү. Кудай кааласа, РМ спорт клубуна эки алтын медаль. Ассаламу алейкум. Спорт клуб РМ вперед! Кенти спорт клуб РМ тренировочный закон тренировочный Рахмат, сила, Аллаху Акбар. Все этот чемпион, трехкратный чемпион мира, этот Ахмат клуб и РМ. Спорт клуб RM Peru. Спасибо, девушки. Thank you. Thank you.